Анда шу күн тәртібіндегі мәселелерді қабыл алсақ болады деген кеңес мүшелері дауыс беріп қойсаңыздар. Мақұл дегендер. Қарсы жоқ, бір дауыстан қабыл алынды. Сот тармағында реформа қоғамчылық талап қылған ең маңызды мәселе. Бұл жаатта мұрдағы биліктің тұшында евробиримдік 30 миллион евро қаражат бөлген. Бірақ ал сумма мақсатты пайдаланылбағандықтан реформа ішке ашпай қала берді. Ел күткен жиынтық тезірек орнашу керектігін өлкө башысы бүгін соттық реформа бойынша кеңешмеде белгіледі. Тілекке қарсы сот системасы реформалау кешендеп жатады. Халқыбыз таза, ашық айқын жана көз карандысы соттук системанын тезирээк орнотууну талап кылууда. Ошондуктан соттук укуктук реформанын ишке ашыруу жана коррупцияга каршы күрөшүү Кыргызстанда жасалчу иштердин эң артыкчылыктуу багыты. Сот реформасы тездетүү өлкөбүз үчүн абдан маанилүү. Ошондуктан бүгүнкү кеңеш реформаларга жаңы импульс бериш керек. Биздин кеңештин алкагында бул ишти күчөтүп сот реформасы жүргүзүүдө мамлекеттик органдардын жана башка уюмдардын иш аракеттеринин шайкештигин камсыз кылуу зарыл. Сот отурумдары тандамал тартылып, жогорку соттун сайтына жарыяланып жатканынан коомчулук кабардар. Бирок мындан ары бардык соттук териштирүүлөр тасмага тартылып жана электрондук протоколдор менен коштолуп, соттук чечимдердин баары ачык түрдө коомчулукка көрүнүп турсун, деди президент. Сот органдарын сана өткөрүү узактан бери чечилбей жатат. Судьялар кабыл алган жана коомчулукка таанышуу үчүн соттордун сайтына чыгарылышу чечимдер жана өкүмдөрдүн баары эмес тандалып гана санарипке өткөрүлүп жатат. Ал эми бардык чечимдерди жана өкүмдөрдү санарипке өткөрүү маселеси болсо азыркыга чейин ишке аша элек. Ошону менен катар соттук процессти аудио видеого тартуу, соттук жыйналыштын электрондук протоколдорун киргизүүнү тездетиш керек. Тармактагы мүчүлүштүктөр көп экенин айткан президент жарандардын сотторго ишенимин арттыруу багытында дагы бир топ реформалар зарыл деди. Аны үчүн азыркы мыйзамдагы айрым беренелер кайра каралып чыгышы керек. Мөөнөт өтүп кеткендигине байланыштуу жазык иши кыскартып, кылмышкерди жоопкерчиликтен куткаруу мүмкүнчүлүгүнө жокко чыгаруу ойлоно турган маселе. Азыркы мыйзамдарга ылайык кылмыш жоопкерчилигине тартуу мөөнөтү өтүп кеткенде кылмыш жасаган адамдын күнөөсүн аныктабастан эле соттор жазык ишин токтотот. Анын айынан укук коргоо жана сот органдарынын кылмыштын бетин ачуу, күнөөлүү адамды издөө жана табуу боюнча бардык күч аракети текке кетет. Күнөөлүү адамдын кылмышын аныкталбай эле зыяндын ордун толтуруу маселеси чечилбей эле жазык иши соттук акты менен жокко чыгып калат. Бул маселе кыйла кылдат ишти иштеп чыгууну талап кылат. Сот тармагынын өкүлдөрү реформанын ишке ашпагандыгына өздүк бюджеттин түзүлбөгөндүгүн шылтоолоп келишет. 2014-17 жылдарга карата максаттуу программасына киргизилген айрым маселелер жүзөгө ашпай калгандыктан жаңы программага толукталып киргизилди. Мисалга айтсак, 2016 жылдын 16 майында Кыргыз Республикасынын бюджеттик кодексе кабыл алынып, бул кодексте сот тутумунун бюджет долбоорун түзүүнүн тартиби соттордун көз каранды эместик принцибин негизинде аныкталды. Бюджеттик кодекске ылайык сот тутумунун бюджеттин сот тутуму өз алдынча түзөт жана судьялар кеңеши аркылуу аткаруу жана мыйзам чыгаруу бийликтери менен макулдашуу боюнча республикалык бюджетке киргизилет. Сот реформасы боюнча кеңеш формалдуу орган эмес, өзүн лидер катары көрсөткөн орган болушу керектигин белгилеген өлкө башчысы баштаган иштин өтөөсүнөн чыгабыз деди. Соттук адилеттик болмоюнча эч качан мамлекет өнүкпөйт, мамлекет адилеттик болбойт, мамлекеттик бийлик эч качан элдин ишеничине кире албайт. Эл ишенбейт андай бийликке, андай бийликти колдобойт. Сот адилеттүү болгондон кийин бүт тармактар боюнча иш жүрбөйт, мунун үчүн дегенде эл колдобойт. Эл колдобойт. Эл колдошсун. Мамлекеттик үчлүктүн бутагы иштеш үчүн эл колдоп чогуу иш алып кетиш үчүн бул адилеттик болуш керек. Анан кийин мына иш жүрө баштайт. Мен жана бекер айткан жокмун. Мына азыр сотторду бизде бул принцип сөз болуш керек. Бул катуу принцип болуш керек. Башка да киргизбесин, иш кимге таасири болбосун, соттор өздөрү чечсин, көз карандысы болбосун. Бул принцип болуш керек.
бирок ушул принципти колдонуп алып, кээ бир уятчок соттор өзүнүн ысын иштетип атпайбы? Эмне үчүн биз аны карап турушубуз керек? Сотторду санап кирген баяндамачыга реформаны ишке ашырууда тоготери эмне керектигин сураган президент алган жообуна териге түштү. Муну айтсаңыз, биз канча сот бар, эмне бар бардын билебиз мун бардын. Бул программаны аткарганга эмне керек? Ошону айтылачы мага. Мына бүт кеңеш бишеде отурат. Эмне керек? Ушул программаны ишке ашырганга. Эң эле биринчи. Акча канча судья бар? Эң эле биринчи саясий эрк керек, анан каражат керек. Кадрлар ресурстары керек. Ошо болсо да бүтөө бардын. Дагы эмне керек? Дагы эмне керек? Аны эме айтпадыбы? Эме айтты да? Эне Сокоевна айтты. Башка сөзүңүз жокпу? Отуруңуз. Отуруңуз. Эрк керек, каражат керек. Эрк бар, каражат таап берип анан көрөбүз силерди дагы ашырганыңарды. Отуруңуз.